Шафхазина наркологиялык борбору аракечтик оорусун медициналык, элдик жана кытай ийнеси менен дарылайт. Медицина жолу менен дарылоодо кан тазалоо менен бирге арактан жабыркаган органдарды кошо дарылайт. Мен бул жерге жатканчанды башка жерлерде дарыландым, бирок таасир этпеди. Ушул жерге келип жакшы таасир этти. Азыр мен айтарым, ушу ичип жүргөндөр болсо, ушул жерге келип дарыланып кеткиле, аябай жакшы дарыланат экен. Мен мурун ичип жүргөндө ата энем ыйлап, бала бакырам ыйлап, азыр жакшы, үйгө барсаң, баары жакшы тосуп алат. Психотерапия. Алкоголь ичимдиктерине мээ ууланып калгандыгында адамдын жашоого болгон көз карашы өзгөрүп калат, аң сезими бузулат. Аны менен психологдор иштешет. Духовная терапия. Адамдын жан дүйнөсүн өзгөртүү, туура багыт берүү. Илимдүү дин кызматкерлери кызмат кылат. Аракечтик оорусу бул үй бүлөлүк оору. Ошондуктан бир оорулуу дарыланса, 10 адамдын тагдырына таасир этет.